Көрдүңөр да, бордюр коюп коюптур, бирок знак жок, көрүнбөйт экен. Жакында гана көрдүк, туугандар. 2025-жылдын 17-ноябрь күнү саат болжол менен 20:30 чамасында Шамдан Баатыр көчөлөрүндө Хово үлгүсүндөгү автоунаа Субару Форест үлгүсүндөгү автоунаанын артына сүзүп, натыйжада Субару Форест үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу төртүнчү ооруканага кайрылган. Ал эми окуя эмне себептен болгонун ошол жерде люк казылып, ОсОО Технотоптун жетекчилиги келип атат, казып туруп, ошол жака мусордун баарын чыгарып, бетонду эле коюп эле кетип калышкан. Ошого байланыштуу жол кырсык болгон. Жол көзөмөлдөө бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан азыр Технотоптун жетекчилиги бул жака келип, ага карата тиешелүү бузуу жөнүндө протоколдор жазылып, профилактика иштери жүргүзүлдү. Ал эми ошол окуя боюнча маалымат иретинде айтып берсеңиздер, эмне себептен андай калтырып кеттиңиздер? Бул кудуктар Бишкек суу каналына тиешелүү кудуктар ушу асфальттын астында калынып калды. Ошону чыгарып берүүнүн өтүнүчүндө иш алып барылган. Ошол күнү бүтпөй калгандыктан, ошо люктө жаңы бетон коюп, бетон каты кычакты деп, ошо мусорун атайын чыгарбай койгон экен. Чыгарылбай калгандыктан ДТП болуп атат. Бирок бул деген сиз тараптан негизи шалаакылык да. Негизи ал жерден сиздин кызматкерлериңиз ошол жака карап коюш керек болчу. Себеп дегенде, эгерде ошол жака туура белгилерди коюп койсо, анда мындай жол кырсык болбойт болчу. Ошого байланыштуу биздин жол көзөмөлдөө бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан бул жөнүндө протоколдор жазылды, үгүт насаат иштери жүргүзүлдү, эмкиде мындай кайталанбасын. Милициянын кайрылуу башкармалыгынын жол көзөмөлдөө бөлүмү ар бирөөнө, ар бир жол курулуш компанияларына кайрылат. Урматтуу курулуш компаниялар, эгерде сиз кандай бир кудуктарды казып атсаңыздар же жолдордо бир нерсе ремонтторду кылып атсаңыздар, анда алдын ала жол белгилерди коюп, жол көзөмөлдөө бөлүмүнүн кызматкерлери менен байланышып, туура маалыматтарыңыздарды суранып кетмекчибиз. Эгерде сиз андай маалыматтар бербесеңиздер, жол кырсыктар кабыл калышы мүмкүн. Милициянын калбына башкармалыгы.